Biz için kardeş bolgan Kırgızstan. Bordoş Kırgızstan menen bolgon tıgız soğuda jügürtüü kızmattaştıgının natıjasında akırkı jıldarı özara tavar almaşuu 5 esege. Al eme birgeleşken işkanalardın sanı 8 esege köbөйгөн. Белгилеп өтсөк, эки өлкө тигүү, автотранспорт, геология, суу жана айыл чарба багытында биргелешкен ири долбоорлорду ишке ашырып баштады. Мунун бардыгы 2021 жылы түзүлгөн Кыргыз-Өзбек өнүктүрүү фонду тарабынан каржылануда. Аларда Камбарата биргесин жана Кытай-Кыргызстан-Өзбекстан темир жолун куруу иштери да кызуу жүрүп жатат. Мындан улам эки өлкө ортосундагы коңшулук мамилени мындан ары өнүктүрүп колдоого алуу зарыл. Учурдан пайдаланып, коңшу өлкөнүн өкмөтүнө жана биз менен иштеп жаткан ири компаниялардын өкүлдөрүнө жана кызматкерлерине биз менен тыгыз алакада болуп, эки тараптуу кызматташууну өнүктүрүүгө салым кошуп жаткандыктары үчүн өзгөчө ыраазычылык билдирем. Жана бир мартаа алакада миннатдарчылык билдиремин.